Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, урматтуу мугалимдер. Бүгүн биз сиздерге дагы да болсо пайдалуу маалыматтарды жеткирүү, алардын мүмкүнчүлүктөрү тууралуу маалымат берип өтөбүз. Бүгүнкү күндө биз өзүбүздүн маалыматтарыбызды компьютерлерден түрдүү флеш карталарга көчүрүп, аларды маалымат ташуучу каражат катары пайдаланып жүрөбүз. Кээ бир учурларда биздин флеш карталарыбыз жоголуп, айтор флеш картабызга түрдүү вирустар түшүп, документтерибизди жараксыз кылып алган учурлар өтө эле көп кездешет. Ал эми дал ушул көйгөйлөрдөн кантип чыгууга болот? Вирус түшпөй турган флеш карта барбы? Бар болсо ал кайда деген суроолорго биз бүгүн жооп беребиз. Сиз алгач түрдүү бир браузерге киресиз. Мисалы, мен азыр Операда турамын. Операда турган учурда же болбосо телефонуңуздарда деле айтор Google'га киргенде, кайсыл бир системага киргенде момундай жер турган болот. Ал жерде бассаңыздар, мынакей түрдүү бөлүмдөр турат. Мына ошолордун ичинде сиздин электрондук почтаңыз, Play Market, аккаунт жана башка бир канча толгон бөлүмдөр турат. Бул жерде диск деген бөлүм турат. Урматтуу мугалимдер, ушул диск сиздин интернеттеги флеш карта же болбосо маалымат сактоочу диск кызматын аткарат. Кирип көрөлү. Адатта gmail.com почтаңыз менен киргениңиз максатка ылайык болот. Бул жерде мен өзүмдүн интернеттеги флеш картама түрдүү документтерди сактап койгондугумду көрүп жатасыздар. Мисалы, кандай гана документтин түрү болбосун, программа болобу, аларды мен ушул интернеттеги өзүмдүн флеш картама сактап койгом. Бул жерде сүрөттөр, бир канча толгон токой маалыматтар бар ичинде. Кааласаңыздар бул жерден папка ачсаңыздар болот. Мынакей бир канча папкалар турат. Создать деген бөлүмдөн папка ачсаңыз болот. Файлдарды, мисалы, документ, сүрөт, видео жана башка бир канча документтин түрлөрүн сиз интернеттеги флеш картаңызга, дискке сактасаңыз болот. А эгерде аларды бирме-бир сактап отургандан эринсеңиз, ошол эле файлдарды папкасы менен интернетке жүктөп коюу мүмкүнчүлүгүңүз бар. Бул үчүн мисалы загрузить видео дегенди басабыз. Биз азыр файл дегенди бастык. Файл жүктөмөкчү болуп атабыз. Мисалы, ушул сүрөттү жүктөйлү дедик. Открыт кылып койсок, мынакей биздин сүрөт жүктөлүп атат интернетке. Мына жүктөлүп бүттү. Мунун ыңгайлуулугу эмнеде, урматтуу мугалимдер? Сиздер олтурган компьютериңиздерден эле жүктөп кое бересиздер, документтерди жүктөп коесуздар. А башка бир компьютерге барганда деле, эгер ал компьютерде интернет боло турган болсо, ушул эле папкаңызды Google дисктен ачып алып, иштете бергениңиз өтө ыңгайлуу болот. Дагы да болсо кандай программалардын үстүндө иштегиңиздер келет, кандай программаларды үйрөнгүңүздөр келет, ушул тууралуу бизге комментарийге калтырсаңыздар болот. Биз албетте сиздердин суроолоруңуздарга түрдүү видеолор аркылуу жооп берүүгө аракет жасайбыз.